Ассаламу алейкум жалпы көрүүчүлөр, сиздер менен Чебербол каналы. Эгерде сиздер биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, бизге каттала кетиңиздер, бизди жогото албоо үчүн. Андыктан бүгүнкү темабыз биздин машинка, тигүү машинкасына ийне саптоо боюнча. Мен сиздерге ийнелер боюнча кичине болсо да өзүмдүн билгендеримди айта кетейин дедим. Эгерде туура эмес айткан болсом, комментарийге жаза кетиңиздер. Мисалы, биринчи эле бул жерде латын алфавитинде тамгалар турат да, көрүп атасыздар, чоң тамгалар жазылган. Д, Б, бул да Д, Б, а бул Д, С деп. Силер эгерде машинкаңардын ийнеси түгөнүп калган болсо, анан кандай ийнени алышты билбесеңер, эгерде же базардагы кээде билбей калышы мүмкүн, ошондуктан мындай билип алганыңар оң деп ойлоймун. Мисалы үчүн ДС бул Аверлок, 4-нитка, 5 чиптүү машинкалардын, 4 чиптүү, 3 чиптүү машинкалардын ийнеси ДС. Ал эми ДБ булар өзүбүз тиккен тигүү машинкасынын ийнеси, түз тигиш тиккен. Ал эми ушул жерде эле мына көрүп атасыздар. Ылдыйында 16, а бул да 12 деп, бул ДС-ны 14 деп турат. Бул ийнелердин эмеси, бул номерлери жана ошондой эле бул мисалы үчүн кездемелеринде эле калың, жука болуп бөлүнөт го, ошол сыяктуу эле бул ийнелер дагы 16, 12 бул 12, мисалы үчүн 12-ни алсак, бул баягындай жазгы, жайкы кийимдер, кездемелер мындай жука болот, билесиздер, шифон мисалы үчүн өтө жука да. Кээ бир кездемелер мындай капризный дейт го, мындай ийне кирип чыкканда тешилип калат. Ошого мындай ничке ийнелерди иштеткен жакшы да, андайларга кездемелерге. Мисалы үчүн 12 ушундай жука материал кездемелерди тиккенге жакшы. Мисал, ал эми 16 бул баягындай күзгү, уже күзгө келгенде калың кийимдерди кийсең, ошол калың кийимдер, калың кездемелерди тиккенге аябай жакшы. Жана бул жерде менде 18 деген ийне жок. 12ден башталып 18ге чейин болот ийнелер. 12, 14, 16, 18. Ошол. Эми биз ийнени саптайбыз азыр. Мен тигип жаткан ийне азыр номери 80-12 экен. Мына ушул ийнеден экен. Бизге керектүү бир гана ийне жана отвертка керек. Отвертка мындай жалпак түрү керек. Көргөнүңүздөрдөй. Ийнени алабыз. Мынакей. Мына ийнеде көрүп атасыздар да. Мындай ичкере кирген узун сызык бар. Ал эми бул жагында болсо мынакей. Кичине ичине кирген болуп турат. Мына. Көрсөздөр. Көрдүңүздөр да? Көрдүңүздөр. А бул жагында узун сызыгы бар, мынакей. Ичкериге киргенде мындай узун сызык бар. А бул жагында кичинекей эле ичкериге кирген жери бар. Биз ийнени киргизгенде, саптаганда ошол узун сызыгы бул жакта болуш керек. Колубуздун сол тарабында болуш керек. Ал эми мындай ичкериге кирген жери болсо колубуздун оң тарабында болуш керек, отурган мезгилибизде. Биринчи отвертка менен болут. Биринчи мына отвертканы менен болутту бошотуп алабыз. Андан соң мен айткандай, мынакей узун сызыгы бул тарапта болуш керек, узун сызыгы. Ал эми ичкериге кирген кичинекей жери бул тарапта карап туруш керек. Мынакей салып алдык. Мынакей достор, мен
уже инени салдым көргөнүңүздөрдөй. Эми муну катырып коебуз. Мынакей отвертканын жардамында катырып коесуздар. Жана айта кетчү нерсе, эгерде сиз биринчи жолу машинканы үйрөнүп жаткан болсоңуз, машинкада биринчи жолу отуруп жаткан болсоңуз, ийнеңиз сынып калса, машинканы сөзсүз өчүрүп, машинканы өчүрүп алыңыз. Коопсуздук эрежелерин сактаңыз. Мындай бутуңуз петляда турган болсо, эми Кудай сактасын, машинка жүрүп кетсе колуңуз тигилип кетиши мүмкүн. Ошондуктан өтө абайлаңыз. Жана айта кетчү нерсе дагы, баягы калың кийимдер тиккенде, ийне сынганда өтө абайлаңыз. Көздөргө да кирип кетиши мүмкүн. Ошондуктан дайыма коопсуздук эрежелерин сактап, өзүңүзгө сак болуңуз. Ошол менен биз ийнени саптап бүттүк. Эгерде түшүнбөгөн жерлериңиз болсо, комментарийге жаза кетиңиз. Ар бир комментарийге сөзсүз жооп берүүгө аракет кылабыз. Сак саламатта калыңыздар.